Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Индияда тартылган тасманы Кыргызстанда болгон деп атайын дүрбөлөң жаратышкан. Индияда коронавирустан каза тапкандардын сөөгүн кара баштыкка уруп чуңкурга ыргытып жаткан видео тараган. Карнатака штатынын бийлиги окуянын тартылган видеосу социалдык тармактарга тарап кеткен үчүн каза болгондордун жакындарынан кечирим сурады. Бийлик бул көрүнүш чын эле болгонун тастыктап, Беллари шаарында ушундай жол менен 8 сөөк көмүлгөнүн моюнга алышты. Жергиликтүү бийликтин айтымында көмүү иштери менен алектенген топ протоколго ылайык иш алып барышса дагы алмаштырылган. Администрация өкүлдөрүнүн айтымында жаңы кызматкерлер кыйла гумандуу иштешет. Белгилей кетсек, аталган тасма Кыргызстанда тартылган деген фейк маалымат тарап, республикалык штаб муну расмий төгүндөгөн деп жазат элдик медиа порталы. Саламаттык сактоо министри жана орун басарлары оору жуктуруп жатат. Саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов пневмонияга кабылганы, ал эми анын орун басары Нурболот Үсенбаев дагы ооруп жатканы, анда коронавирусту чакыра турган оорунун белгилери болуп жатканы айтылууда. Учурда экөө жумушка чыга элек. Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнур Ахматова алардын абалы канааттандырардык экенин билдирди. Алар дарыланып жатышат. Анализдин жыйынтыгы менен бардык суроолорго жооп беребиз. Азырынча алар эмне менен ооруп жатканы так айта албайбыз, деди. Ал эми дагы бир министрдин орун басары Мадамин Каратаевде энтигүү болуп жатканын айрым басылмалар жазышты. Тимур Абылаев бюджетте акча жок деп коюп, ар бир депутат 200 000 сомдон айлык алды. Жогорку кеңешинин аппаратынын Катардагы кызматкери Тимур Абылаев Facebook социалдык тармактагы өзүнүн баракчасында жаңы пост жазды. Биринчиден, биз депутаттардын кандайча сыйлыктарга ээ болуп, оркестрдин коштоосунда эс алууга кеткенине күбө болдук. Ооба, мыйзамга ылайык иш алып барышты. Бирок COVID-19 жана пневмония менен байланышкан кырдаалды эске алганда, адамдар каза болуп жатышканда, медициналык шаймандардын, дары-дармектердин жана медициналык кызматкерлердин жетишсиздиги, ооруканаларда керебеттердин жана тамак аш тартыштыгы болгондо депутаттардын эс алууга чыгууга укугу жок эле. Бул өз элине кылган чыккынчылык. Экинчиден, республикалык бюджетте каражаттын жоктугунан улам өкмөт мамлекеттик кызматкерлерге, анын ичинде медициналык кызматкерлерге айлык акы төлөп бере албай жатат. Биз эмгек акылары кандай өлчөмдө экенин билебиз, бирок депутаттарга каникулга чыгаар алдында кепилденген өргүү акысын жана бир айлык маянаны ден соолукту калыбына келтирүүгө берилди. Жалпысынан ар бир депутат кеминде 200 000 сом алган. Бул миллиондогон сом. Аны 120 депутатка эмес, миңдеген адамдардын өмүрүн сактап калууга жумшаса болот. Бул чума учурунда той, бул акарат. Парламенттин депутаттарына кайрылам. Баарыңарга нааразычылык билдиргим келет. Баарыңар эл өкүлдөрү деген намга татыктуу эмессиңер. Сиздерде абийир жок, деп жазган. Депутаттар 200 000 сом эмгек өргүү акысын алыптыр деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматынын жетекчиси Ибрайым Нуракын уулу жазып чыкты. Жогорку кеңештин депутаттары 200 000 сом эмгек өргүү акысын алыптыр деген айрым такталбаган маалыматтар коомчулугубузду кабатыр кылды. Бул маселе боюнча төрага Дастан Жумабеков менен бир аз мурда сүйлөшүп, төмөнгүлөрдү тактадык. Жогорку кеңештин депутаттарынын эмгек акылары толук бойдон эмгек кодексине жазылган нормаларга ылайык чегерилет. Төраганын бир айлык эмгек акысы 30 000 сом, вице-спикердики 27 000 сом. Эмгек кодекси боюнча эмгек өргүү акысы бир айлык маянанын көлөмүнөн ашпайт. Андыктан Facebook баракчасындагы биз тааныбаган атуулубуздун ар бир депутат кассадан 200 000 сом алып атканын көргөндөр бар деген билдирүүсү чындыкка дал келбейт. Дагы бир кошумчалай кетчү учур, жогорку кеңештин депутаттары жана аппарат кызматкерлеринин дээрлик бардыгы илгерки СССР учурундагыдай кассага кезекке туруп маян албайт. Банктык карточкаларына түз которулат. Демек 200 000 сомдук ведомствого кол коюп жатканын көрдүк деген дагы туура маалымат эмес. Дагы бир жагдай, мамлекеттик кызматкерлер бар эле бирдей эмгек акы албайт. Арабызда өмүр бою кызматта иштеген адистер бар. Алардын эмгек акысы кыйла айырмаланып турат. Бирок ал дагы 200 000 сомду түзбөйт. Жогорку кеңештин депутаттары жана аппарат кызматкерлери жалпы жонунан башка мамлекеттик бийлик бутактарында иштеген кызматкерлерден же министрлерден ашыкча эмгек акы албайт, деп жазган, деп жазат Фабула Чекит КЖ сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар.
Өзбекстанда бейтаптарға орын жетишпей талаш жаралуда. Өзбекстанда коронавирус жұқтырып алған бейтаптар үшін ауруханаларда орындар тартыш болуда. Бұл туралы COVID-19-ға қарсы күресу бойынша республикалық штабтың өкілі Хабибулла Акилов брифинг малында білдірді. Өзбекстанда ақырқы күндері сутка сайын коронавирус жұқтырған 300-350-ден жаң ұшыр қатталуда. Акиловтың айтымында, егер күніне жаң ұшырлар мінден аша баштаса, өлкөнің саламаттық сақтау системасы қиырауға ұшырайды. Орының белгілері жоқ адамдарға үйден дарылануға рұқсат берілгеніне қарабастан ауруханаларда орындар қалбай қалды. Мұндан улам өнөкөт оорулар бар башка бейтаптар каза болуп жатышат, деди Акилов. Ал өлкө боюнча күнүнө 20 миңден ашык ПЦР анализ алынып, лабораториялар алардын жыйынтыктарын өз убагында чыгарууга жетишпей калып жаткандыгын кошумчалады. Буга чейин тесттин жыйынтыктары 5-6 сааттын ичинде даяр болсо, азыр адамдар 2 күндөн бери жумага чейин күтүүгө аргасыз болуп жатышат. Бул аралыкта алар илдетти бири-бирине башкаларга жугузуп жүрүшөт. Ошондуктан өлкөдө карантиндик чектөөлөр күчөтүлдү, деди ал. 1 августка чейин күчүндө боло турган карантиндик чараларына ылайык өлкө жолдорундагы кыймылга, аймак аралык каттамдарга чектөө киргизилет. Мындан тышкары мамлекеттик мекеме уюмдардын кызматкерлеринин бир бөлүгү эмгек үргүүсүнө жөнөтүлүп, калгандары мүмкүн болушунча аралыктан иштегенге өтөт, деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Атасынын өлүмүнөн кийин Хабиб Нурмагомедов спорттук карьерасын жыйынтыктайбы? Россиянын аралаш жекеме-жеке мушташ искусствосунун машыктыруучусу Хавьер Мендес Абдулманап Нурмагомедов каза болгондон кийин Хабиб Нурмагомедов жана анын спорттук карьерасы жөнүндө айтып берди. Бул тууралуу лента чекит.ру сайты жарыялады. Бул кырдаал сентябрь айындагы мушташка кандай таасир этерин элестете да албайм, анткени бул байкуш жигиттин эмнени ойлоп жатканын билбейм. Ал кандай чечим кабыл албасын, мен аны менен болом. Эгер ал мушташууну кааласа, анда мен аны менен болом. Эгер ал карьерасын токтотууну чечсе, мен анын тарабында болом, деди Мендес. Ал Хабиб Нурмагомедов атасынын жолун улантууну кааларын белгиледи. Хабиб өзүнүн тууганы исламды жана башка өсүп келе жаткан жылдыздарды тарбиялоого жардам берди, деди Мендес. Эске салсак, Абдулманап Нурмагомедов 3 июлда көз жумган. Өлүмдүн себеби коронавирус инфекциясынан улам келип чыккан оорулар болгон. Ал 57 жашта болчу, деп жазат Кадам медиа порталы. Депутат Кубанычбек Жумалиевтин абалы оорлошуп жасалма дем алдыруучу аппаратта жаткан айтылды. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев пневмония илдети менен ооруканага түшкөнү айтылган. Анын абалы оор экенин жасалма аппаратта жатканын жарандык активист Мелис Аспеков жазып чыкты. Маалыматка жакындарына чалып тактадым. Чынын айтканда мындай кабарды угуп жаман абалда калдым. Буга байланыштуу Facebook'ка дагы билдирүү калтырган, дейт Мелис Аспеков. Жарандык активист Facebook'ка төмөндөгүдөй билдирүү калтырган. Ушул жаңылыкты окуган соң ички дүйнөм бушайман болуп жатат. Кубанычбек Байкенин батырак сакайып кетишин каалайм. Абалыңыз оор экен. Мага бир топ адамдар чалып жазып жатышат. Муну Куран уруп баштады, деп. Андайды уккандан кийин жүрөгүм зырп этти. Кайдан мен бердим? Кандай сиз ала калдыңыз? Деги демал Байке, демал, токтоп калба. Бутка туруп кетип, мына сага, деп бир чоң медициналык борбор куруп салчы Байке. Эл ыраазы болуп калсын, деп жазылат билдирүүдө. Дүйнөдө COVID-19 жуктуруп алгандардын саны 12 миллиондон ашты. Жер жүзүндө коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 12 миллиондон ашты. Бул тууралуу Джон Хопкинс атындагы изилдөө институтунун расмий сайтында жарыяланды. Билдирүүгө ылайык, коронавирус илештирип андан дарылангандардын саны 12 миллион 12125ке жетип, 548799 киши оорудан көз жумган. Ал эми 6 миллион 533436 киши айыгып чыккан. Дартты жугузуп алгандардын сап башында АКШ мамлекети турат. Ал жакта COVID-19 жуктуруп алгандар 3 миллиондон ашты. Экинчи орундагы Бразилияда 1 миллион 700 миңден көп киши ооруган. Андан кийинки эле сапка Индия элинде. Бул мамлекетте коронавирус 742 миңден ашык адамга жуккан. Каза болгондордун саны боюнча да Америка биринчи орунда турат. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 11 мартта коронавирус инфекциясын пандемия деп жарыялаган, деп жазат Спутник чекит кейжи сайты. Коронавирустун бар экенине ишенбей, ооруканадан качып кеткен бейтап каза болду. Баткенде ооруканадан качып кеткен 56 жаштагы бейтап каза болду. Бул тууралуу Баткен областык ички иштер башкармалыгынын пресс кызматы билдирди.
Маалыматка ылайык, маркум 2 июлда Бишкектен Баткенге барган, анын анализинен коронавирус табылып, Баткен облустук бириккен ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүнө жаткырылган. Ал 6 июлдан 7 июлга караган түнү ооруканадан качып кеткен. 8 июлда каза болуп калган, качып кеткенден кийин милиция кызматкерлери менен бирге дарыгерлер анын үйүнө барышкан. Ал коронавирус илдетинин бар экенине ишенбей турганын айтып, дарылануудан баш тарткан, деп жазат 24 чекит кейджи сайты. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган илдеттен аймактарды сактап калуу зарыл аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган сюжетти көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Коопсуздук кеңешинин жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков облустар аралык каттамды жабууну сунуштады. Кырдаалга карай республикалык штабка чектөө тартибин карап чыгуу тапшырмасы берилди. Ар бир жараныбыз өзү сактанганды, жакындарын сактаганды, үйүнө сактаганды үйрөнүшү керек. Муна биз кырдаал жеңилемес экенин ачык айтып атабыз. Кырдаал оор деп атабыз. Ар кимибиздин милдетибизди так аткарганга абдан көз каранды. Абалдын курчушу эл арасында дагы кооптонууну пайда кылган. Андыктан өлкө башчысынын сунушун колдоого алгандар көп. Кайрадан айрым чектөөлөрдү киргизүү зарылчылыгы келип чыгууда. Айылдан келген жарандарга ушу шаарга кирбей турса, чектөөлөр киргизилсе жакшы болот эле да. Анан шаардагылар айылдарга барбай. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, Бишкекте кандай Кыргызстан, Борбор шаарыбызда кандай кырдаал болуп атат. Облустар аралык каттамдар деп атышат. Чектешкек. Киргизиш керек, абал өтө курч болуп жатат, адамдардын жашоосуна коркунучтуу да. Толук карантин кирсе эл кыйналып калат, мындай этап-этап менен киргизсе дагы жакшы болот эле. Чектөөлөр киргизбесе болот, бирок эл көбөйүп кетти, атошодон көбөйүп кетти дагы вирус дагы. Элдердин ден соолугу керек да, антпесе болбойт дагы да. Эмнеге башында Жалал Абадды жапканда Бишкекти жаппай жатышат? Элдер аймактарга кетип, вирус таркалып жатат го. Вирус Кыргызстанга жаңы келген кезде ар бир айыл блокпост коюп кирүү чыгууга чектеп көзөмөл аябай жакшы болгон эле. Ошол иш азыр аябай керек болуп калды. Эл тартипти такыр сактабай жайылып кетти. Айылдагылар, дарбазаларды жапкыла, шаардыктар келбесин. Жок дегенде сиздер таза туруңуздар. 450 дагы эмнени күтүп жатышат? Аман калабызбы? Региондорду, шаарды жабыш керек. Кооптуу учур жаралды. Чүй областын Бишкек шаарын жапкыла деп ар бирибиз пост жазалы. Мисалга Ош шаарына эле күнүнө 80 миңдей унаа сырттан кирип чыгып турат. Кыймылдын көптүгүнө карай ооруну аймактарга таркатып албоо максатында бүгүнкү күнгө чейин карантиндик посттор иштеп келди. Ош шаарына кирип жаткан ар бир адамдын температурасы текшерилип, эгерде бийик болсо дароо четке алынып, тез жардам унаасы чакырылып, тиешелүү чаралар көрүлүп жаткан. Мына ушул жол менен ооруну райондон шаарга, шаардан районго таркатууга бөгөт коюлуп жаткан болчу. Дарыгерлердин жетишсиздигинен улам постордогу дарыгерлердин бардыгы чакыртып алынды. Бул процесс токтоп калды. Эми көзөмөлдү мындан ары дагы сактап калуу максатында бул постторду жаап салуу же чектөө киргизүү сунушталууда. Эми күч түзүмдөрү жөн гана шаарга бет капсыз кирип бараткандарга эскертүү берип жатышат. Албетте мындай абал ооруну аймактан башка аймактарга таратууга шарт жаратат. Аксакал, маска такпайсыз балам, карантин болуп атат. Көрөт аз ооруп чалуу да. Я, аксак алып атсак. Калга келген салып кирбештер. Азыр Ош шаарынын четинде 7 карантиндик пост калды. Ал жерлерде санитардык дарыгерлер текшерүүгө албаса, пост уюштуруудан эч кандай майнап жок. Бүгүнкү күндө 7 пост иштелип атат да. Бул мыйзамда каралган ошо постторду иштеп атат. Биз эми түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Мына Ош шаары бүгүнкү күндө карантин. Бирок ошого карабастан региондордон келип, мындай өзүбүздүн шаардагы эле жарандарыбыз ушул блокпосттордогу коюлуп аткан талаптарды, медицина кызматкерлери койгон талаптарды аткарбастан мындай нормаларды бузган фактылар көбөйүп атат да. Ошондой эле өлкө башчысы массалык иш-чара тояштарга расмий чектөө киргизүү боюнча да тапшырма берген. 4-5 июль күндөрү Ошто 2 кыз узатуу тою токтотулган. Алардын бири жайлоодо эс алууда жүргөн жеринен артка кайтарылса, экинчи тойду өткөргөн Баястан рестораны 15 күнгө жабылып, айып пул салынган. Роза Ахматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-нчи канал, Ош. Коменданттык саат киргизилсин тезинен, эпидемиологиялык абал оорлошуп кете электе аймактарда. Бир тутум кыргыз бар, кырылып калбайлы, шаарды жапсын деп өтүнөр элем. Кыжырдануу оорунун белгиси, сабырдуу бололу, ыйман бер пенделериңе.
Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.